Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Азыр жакшылыкка чакыруу, жакшы иштерде жана такыбалыкта өз ара жардамдашуу тууралуу Аллах Таалам аяттар айтып коелу, даават жөнүндө да. Жараткан эгеңдин жолуна даанышмандык менен жана жакшы үгүт аркылуу чакыргын. Жараткан жолуна дейт да, Алланын жолуна жакшы сөз менен, жакшы кулк мүнөзү менен мындай чакыргыла дейт да. Анан мындай адамдардын айыбын ачуу менен эмес да, мындай жаман сөз менен, бирөөлөрдү кемсинтүү менен, шылдыңдоо менен, андай менен адамдарды алып келе албайт экенбиз, тескерисинче качырып алат экенбиз да. Ошон үчүн жакшы кулк мүнөзүбүздү көргөзүп, жакшы Аллах Таала берген жакшы сыпаттарды көргөзүп менен чакыралы.